Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулман бир тууганым, Мадина Мунаварада дагы бир өзгөчө жерди зыяраттабыз. Зыярат дегенде баса белгилей турган нерсе, умранын, хаждын шартына, эч бир сүннөтүнө кирбейт. Бул бир гана максатыбыз пайгамбар алейхисалам суу ичкен жер, пайгамбар эс алган жерлерди көрүү максатында азыр Бе'ру Иск деп аталган, ал деген Иск кудугунун жанындабыз. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына сиздер көрүп турган ушул суудан ичип, ушунун айланасында эс алган. Бул жер Бе'ру Иск деп аталат. Мадина Мунаварага пайгамбар көчүп келген кезде ансарлар ушул кудуктун жанында пайгамбарды күтүп алган. Жана ошондой эле Мадинадагы ысык кезде Аббакыр Сыдык пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга өзүнүн ридасын, үстүндө жабынган чепкенин, биздин тил менен чапанын чечип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга көлөкө кылып бергени үчүн могу сиздер көрүп турган кудуктун жанындагы бакты Бустанул Мустазал, көлөкө багы деп аталат. Ал пайгамбарга Аббакыр Сыдык көлөкө кылып бергени үчүн. Кудуктун жанындагы таштарды максат бирөө кудукка түшүп кетпесин деп, ошол таштарды тизип, кудуктун айланасын көтөрүп, бийик кылып койгон. Жараткан Аллах табарака таала баарыбызга зыярат кылууду насип этсин. Азыр эми келерки видеолордо мына сиздер көрүп турган ушул кудуктун жанындагы үй жөнүндө болмокчу.